Монча көп 500 миң деген избрат болушу мүмкүн эмес да. Здесь вот вы сами видите сейчас вот массовый подвоз. Канча акча алдыңыз? Акчаны нисем алдыңыз? Фотографируют. Да. Дагы бир ак. Дагы бир ак. Что сиз эмнеге таратып атасыз дейм да? Жок. Биз кат менен кириш керек да. Аны түшүнүп атам. Бул эмне болгон тизмеңиз бул? Каза болгон киши согуш берди деген маалымат тарады. Келсек биздин ордубузга бирөө шайлап кетиптир. Бул эмне деген шумдук? Дистанция соблюдается у нас вот здесь, смотрите. А вон там. А вон там это их не проблема. Кыргыз элим утулду. Тилекке каршы көп шайлоочуларыбызды үмүт үзүлдү. Бүгүн Кыргызстанда ыплас шайлоо өттү. Олигархиялык топтордун, криминалдык уурлардын парламентке келишине биз жол бербешибиз керек. Сатылган добуш, жапыр ташылган эл, отчет үчүн сүрөткө тартылган бюллетендер, түшүнүксүз тизме түзүп кыдыргандар, көчмө добуш берүүгө кошулган күмөндүү адамдар. Кесепетинде бурмаланган жыйынтык элди толкундоого алып чыкты. 4 октябрдагы шайлоо ОДОнун мыйзам бузуулары менен коштолду. Анын жыйынтыгын тааныбаган партиялар, парламентке өтпөй калган саясий бирикмелердин тарапташтары көчөгө чыгууга аргасыз болду. Шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгаруу талабы коюлду. Алдыга чыккан 1-2 партия атаандаштарынын бул кадамын жеңилген күрөшкө тойбойт дегенде карап турду. Ансыз да добушу уурдалган эл буга ызырынып, алгач тынч өтүп жаткан митинг саат сайын курчуй берди. Бийлик дагы, борбордук шайлоо комиссиясы дагы аянтка чогулган миң деген адамга жооп берип коюуга жараган жок. Тоготпостук, кенебестик, массалык башаламандыкты пайда кылды. Шайлоонун жыйынтыктары мыйзамсыз деп азыр 2 партия кошулуп туруп 90 мандат алып атышат. Бул таза шайлообу? Бул таза шайлоо эмес. Андижанский полканы ойлоп алып бийлеп аткан партиялар, эрте сүйлөтөсүңөр. Элдин тандоосу башка болчу. Мен шайлоону тааныбайм. Силерчи! Мага 50 кило. Могу жерге жетти. Элди алдап
жүрдү. Атылган ок, ыргытылган таштар таза шайлоону талап кылып, адилеттүүлүк үчүн күйүп келген элге көздү ачыштыруучу газ колдонулуп, катуу үн чыгаруучу гранаталар жарылды. Жүздөгөн жаран жарадар болду. Кырчында өмүр кыйылды. 5 октябрда башталган митинг түнгө жакын эл менен милициянын кагылышуусуна алып келди. Шайлоонун жыйынтыгына нааразы болуп чогулган элдин талабы дагы өзгөрүп, камактагы саясатчылардын баары бошотулду. Өлкө башкаруусуз калып, күч структураларынын жетекчилери иш ордун таштай качты. Аткаруу бийлигиндегилер дайынсыз жоголду. Президентти эл таппай калды. Митингке чыккандар Ак Үйдү басып киргенден кийин андан аркы кадамы кандай болорун түшүнө албай лидерсиз калышты. Коомдук саясий абал чагылгандай тездикте башка жакка бурулуп, бийлик алмашуулар башталды. Кыргызстандыктар 2 жума бою саясатчылардын бийлик кресло талашып бир пикирге келе албай, улам-улам көчөгө киши алып чыгып жатканына күбө болуп турушту. Ал эми 5 октябрда Ала Тоо аянтына жаркын келечек үчүн акыйкаттуулук орнойт деген үмүт менен чыккан 19 жаштагы Үмүтбектин жылдызы өчтү. Анын арты менен кыргыз элинин жакшы жашоого, мыйзамдуу өлкөгө болгон үмүтү өчпөсү болду. Сүрөгөн жигит Үмүтбек Алтынбек уулу. Ал башкалардай эле адилеттүүлүк, калыстык, мыйзамдуулукту талап кылып, өз үнүн билдирүү үчүн Ала Тоо аянтына барган. Үмүтбек кичине кезинен тайманбас болуп, коомдук иш-чараларга активдүү катышып чоңойгон. Бул иретте өлкөдө болуп жаткан саясий кырдаалды четтен карап тура албастан митингке чыккан. Эки тараптын кагылышы учурунда бир үй-бүлөнүн жалгыз уулуна кулак тундуруучу каражат тийип, Үмүтбек элинин эркиндиги, жакшы жашоосу үчүн жанын берди. Ким ага жөө беретинди? Бирөө жаза алыш керек буга. Неге өздөрүнчө бийлик талаша бербейби? Мен балама неге тийишет экен? Мен 19 гана жашта болчу. Күлгөндөй жаш убакта кетти, иштегени көрбөй кетти бала. Жаш эле, жалын эле, өрт эле. Сен тиш балдарына кошулдуң. Жүр дегенде көнбөй. Бар кошулушуң күнгө туш болду, бизди кыйнап кетти. Үмүтбек Алтынбек уулу 5 бир тууганын ортончусу болгон. Ал 2001 жылы Лейлек районуна караштуу Карабулак айылында туулган. 9 классты аяктаган соң шаардагы окуу жайлардын бирине тапшырып, тигүүчү цехте дизайнер болуп иштеп жүргөн. Үмүтбектин жаназасына бир да партия өкүлү, саясатчы келген жок. Болгону жакындары, айылдаштары айылында акыркы сапарга узатышты. Тартипсиз, адепсиздердин катарында барган жок ал. Кыргызстандын жаштарынын келечеги үчүн ушул жерде намыс үчүн барып ушул жерден кайтыш болду. Ал эч кандай партиялык же өзүнүн кызыкчылыгы үчүн барган жок. Менин досумдун өлүмү себепсиз калбаш үчүн жакшы бир жаштардан, мүмкүн болушунча жаштардан бир лидер чыгып ошол жерде мен ишенем, бир күн жакшы жашоо келет, ошондо менин досум да эстешет. Жакындарынын айтымында Үмүтбек Ак Үйдүн алдына өлкөнүн келечегин жакшы нукка өзгөртүү үчүн барган. Эл толкуду, чырактай өмүр кыйылды. Акыйкат издеп ажал тапкан Үмүтбектин үмүтү эми акталабы? Митингтен жабыркагандардын катарында 19 жаштагы Ырыскелди Табышбек уулу бар. Алдагы башкалардай эле жарандык пикирин билдирүү үчүн Токмок шаарынан Бишкектеги митингке келген. Түнкү саат 12 чамасында Чүй проспекти менен Байтек Баатыр көчөлөрүнүн кесилишинде болгон кагылышууда оң колунан ажырап калды. Так ошол маалда эки тараптын кагылышуусу күчөп жаткан эле. Арт жакта турган балдар деген баклашкага бездин бырточкон. Арт жагында турган 1-3 метр алдыраактан эме жарылды. Чумок граната. Жарылып осколкасы бутка тийди, бутка тийген капталма тийип калса керек, оорунда калды. Артка кетип калган, артка качып бараткандар колдун тушунан жарылды, ул тушта. Колумда бүткөндөн
çıkanak çakalıp ettim. Çıkanaktan ayakta, azok. Orada olmayayım ben de öyle. Asfalka sahip kaldılar. Bir dakika çürük olup gelsin. Yedin marat, tarap. Ya, kaplar o büyük. Söğüt şu kaldı. Жаракат алган Ырыскелдини дароо эле улуттук госпиталга алып келишкен. Ооруканага жеткиче 2,5 литр канын жоготуп койгон. Бул чуңет сөөктөрү, тамырлары жанчылып калгандыктан жигиттин колун кесүүгө туура келген. Абалы жакшырса Ырыскелдиге кайрадан операция жасалат. Бул ретага жасалма кол салынат. Бирок Шайдоот мүнөс Ырыскелди митингге чыгып, колуман айрылдым деп муңайбайт. Бул адамга ал эл үчүн, келечек үчүн бардым дейт. Уларбек Нурлан уулу да 5 октябрь күнү толкундоо болгон жерде калың элдин катарында жүргөн. Укугу тепселенип, үнү угулбай жатканына ыза болгон жигит түн киргенге чейин борбордук аянтта болгон. Укук коргоо органдарынын кызматкерлери менен митингчилердин ортосунда кагылышуу башталганда, жоро жолдоштору менен жоон топко кирип, эки тарапты элдештирүү аракетин көргөн. Арачага алты таяк дегендей, тынчтык үчүн безеленип жүргөн маалда көзүнө желим ок тийип, эми минтип майып болуп отурат. Биз уже ба дружник айландык аянда. Тиги спецназдарды кармап салып атканда эмне жөнгүл өлтүрүп коесуңар деп болуштуруп жүрүп бизге өткүлө деп спецназдарды. Деп аткан жерден бензин да бар болчу бутылка. Элдин арасынан ыргып деп бирөө урутканда эле тигилер уже ата баштадык бирам эле. Тура калганда эле оказывается под прицелом тоже. Көзгө жедин. Караң жерде болчу. Жарыкка чыкканда балдар көрүп калып. Gözümdü gördü. Maşinaya salıştı da balinsa alıp geldi. Уларбек Нурлан уулу жакында 28 жашка чыгат. Үй бүлөнүн улуусу. Атасы кант диабети менен ооругандыктан кичине кезинен тарта бир үйдүн түйшүгүн көтөрүп келет. Учурда мынтип сол көзүнөн жаракат алып, санага батып отурат. Терең ой баскан Уларбекти биринчи кезекте ден соолугум эмне болот деген эмес. Мындан ары үй бүлөмдү кантип багам деген суроо бушайман кылууда. Элдик толкундоолордун кесепетинен ден соолугунан ажырагандардын ал ахвалын ыктыярчылар жана айрым депутаттар гана сурап келишкен. Ооруканага бөлөк эч ким деле баш баккан эмес. Мамлекет тарабынан да толук жардам көрсөтүлгөн жок. Кенемте тууралуу сөз козгомок түгүл. Кээбир дары-дармектерин бейтаптар өздөрү сатып алышууда. Башаламандык учурунда ар түрдүү жаракат менен 1200 ашуун адам ооруканага кайрылган. Жеңил жаракат алгандар дароо үйлөрүнө чыгарылып, 12 жабырлануучу улуттук госпиталга, 68 адам Бишкек травматология жана ортопедия илимий изилдөө борборуна жаткырылган. Нааразычылык акциясында жай тургундар менен катар эле ак халатчандар жана милиция кызматкерлери дагы жабыр тарткан. 130 жакын милиционерге өкмөт тарабынан 20,000 сомдон каражат төлөнүп берилиптир. Соттук медициналык корутундулардын негизинде тартип сакчылардын алган жаракаттарынын оордугуна карата дагы кошумча кенемте чегерүү маселеси каралууда. Ал эми башаламандык учурунда элге кызмат кылып жүрүп жабыркаган медиктерге кенемте төлөп берүү маселеси каралбаптыр. Калыстыктан тайып, мыйзам бузууларга көз жумга шайлоонун жыйынтыгы мына ушундай жоготууларга, курмандыктарга алып келди. Эми материалдык чыгымдарга өтсөк. Ак үй ушуну менен 3-үчүнчү ирет талкаланып тонолууга дуушар болду. Бул жолку элдик толкундоодо жогорку кеңештин имаратына кол салуусуз өткөн жок. Митингчилер алгач имараттын дарбазасын жулуп, саясий элитабыз дегендердин ордун бир заматта эле ээлеп алышты. Сиздер кой жогорку кеңештин депутаты. Уважаемые депутаты, уважаемые депутаты, слушаем сюда. Талкаланган айнек каалгалар, сынган эмеректер, чарыктай чачылган иш бөлмөлөр, өрттөнгөн имарат. Нааразычылыгын билдирип чыккандардын бир бөлүгү жарым түн ичинде эле жогорку кеңештин имаратынын таш талканын чыгарышкан.
жогорку кеңеш иш кайрадан ишин башташ үчүн мына ушулардын бардыгын кайрадан сатып алыш керек болот. Кайра эле ошол бюджеттен, ошол жөнөкөй атуулдарыбыздын чөнтөгүнөн сатып алышы керек болот. Өтө өкүнүчтүү, абдан өкүнүчтүү. Мынаки басма сөз кызматы бул жерде Кемел Белеков агай өзүнүн китептерин жоготуп атат. Бар экен буюмдарыңыз. Айрым документтерди таптым анан. Убактыбыздын бардыгы, өмүрүбүздүн бардыгы ушул жерде ушул документтерди жазганга кеткен. Үчүнчү жолу ушундай мындай талкалоого дуушар болуп атабыз. Мына үчүнчү жолу көнүп деле калдык Кемел агай, туурабы? Ооба. Көнүп калдык. Көнүп калганда деле баары бир ичиң ачышат экен. Себеби бир табылбай турган сейрек эмелерди, документтерди чогултчубуз да. Ошолордун баардыгы чачылды азыр. 2005 жылкы Сүлпан революциясында жана ошондой эле 2010 жыл болгон апрель окуясында да эл Ала Тоо аянтына чыгып, андан соң бул Ак Үйдү басып калышкан. Митингге көтөрүлүп чыккан эл эки революцияда тең Ак Үйдүн бул дарбазасын оор жүк ташуучу унаалар менен сүзүп талкалап киришкен. Бул ирет болсо толкуп чыккан эл эч кандай техниканын, жабдыктардын жардамы жок эле Ак Үйдүн дарбазасын жулкулдатып атып, колдору менен жулуп ичкери кирип кечкен. Азыр өзүңүздөр көрүп тургандай митинг учурунда талкаланган дарбазаны мынтип атайын суу чачуучу каражаттар менен эле байлап коюшкан. Нааразычылыкка чыккандардын дээрлик көпчүлүгү акыйкат үчүн чыркырашса, арасында талап тоноо максаты менен келгендер да болгондой. Митингчилер Ак Үйдү басып алаар замат элдик кошуундар чогулуп, аны коргоого турушкан. Алардын бири Эмиль Ункуев. Здесь они началась стрельба. С этих ворот люди побежали назад вверх по Логвиненко. Свистас развернулся, ушел. А когда начали люди кричать уже, Бош, заходите, ну они начали, вот люди пошли. Эмиль Ункуев Жогазын революциясында да, апрель окуясында да элдик кошуундардын башында турган. Эки инкылапты баштан өткөргөн афган согушунун ардагери бул ирет элдик кепке келтирүү бир аз жеңилирээк болду дейт. После того, как с площади Ала Тоо люди уже рванулись сюда. Ала Тоо аянтындагы эл Ак Үйгө киргенде бизге тактап айтканда элдик кошундарга жардам бергиле деген өтүнүчтөр келип түштү. Ага чейин кийлигишпей турганбыз. Биз түнкү саат 3-4 чамасында Ак Үйдүн ичине кирип, сырткы эшиктерин тосуп турдук. Элдин каарын баары бир токтото албайт экенсиң. Көп нерсени талкалап жиберишти. Болор иш болду деп калган мүлктү билдирбөөгө сабырдуулукка чакырып жаттык. Күнүбүз жетип, токтоп калгандар көп эле болду. Сыртта турган балдар имараттын ичиндеги техникаларды чыгартпай турду. Бирок күч бирдей болбогондуктан бир топ жабдыктар сыртка чыгарылып кетти. Кандай болгон күндө да 2005-2010 жылдардагы инкылапка салыштырмалуу элдин аң сезими өзгөрүлүп калыптыр. Кеп сөзгө келип жатышты. Имараты 300-дөн ашуун ыктыярчы кайтарды. Арасында атайын аймактардан келгендер да болгон. 21 жаштагы Азизкан Алымбаев биринчи жолу ыктыярчылык милдетти аткарып көрдү. 6 октябрь күнү борбордук аянтты тазалаганы келген. Бирок Ак Үйдү коргоого кол керек болуп жатканын угуп, элдик кошуунун катарында турган. Ичине кирип бирдеңкени алып чыгайын дешет. Бирдеңкени сындырам дешет. Элге кызык болот да ичинде эмне бар экенин. Андай болбосун деп ошол үчүн турдук. Потому что бул жака кирип кетишсе, ичинен сындырып, өрттөп, көрдүңөр өзүңөр. Это все равно элдин акчасына эле болот кайра. Жерин уткандардын өздөрүнүн бир лидер сыяктуусу болду. Жүрүп эле жака киребиз деп айтып аткан. Бирок биз турганча эч ким кирген жок. Учурда жогорку кеңештин имаратынын ичи бош турат. Болгону аны кайтарган УКМКнын кызматкерлери, тергөө алып барган топ, жогорку кеңештин жана президенттин аппаратынын кызматкерлерине эле киргенге уруксат. Ал эми эл өкүлдөрүнүн бири да басып келген эмес. Мен өзүм бара элекмин, өз көзүм менен көрө элекмин. Ичинде эмне балдарыңыз бар беле, эмнелер жоголуптур? Жок, биз эми ценный деле комитеттерде эч ким эчтеке кармабайт да. Прессадан көрдүм, китептери бар эле, китептер тийилбептир. Анан жана башка бир мындай өтө деле баалуу буюмдар жок эле, бир эки картиналар бар эле, ошолор жоголуп кетиптир. Мындай сүрөттөн көрдүм да, а так кирип көргөн жок. Консультантым видео жөнөттү. Бир дагы мындай буюм мындай калган жок экен. Китептер да жок арасында, кагаздар. Мен 30 сентябрды өткөрүп койгонмун баарын. Кээ бир депутаттар телефон чала башташты да. Биз баары бир өтөбүз, кабинетиңизге кирсек болобу депчи. Анан мейли, өтүп атсаңар анда кабинет. Мына эми кабинет да жок.
Mekemede yok. Nagradalar var, bolcu, töş belgiler var, bolcu. Alıp kayıt bir töş belgiler. Tağın alıp kayıt olarak bilmiyor bunlar. Bu da stöğreneri kalıptır ha, töş belgiler yok. Bizim hazır bana ne isteği alıp oluyoruz? Dokumentleri var mı? Kağızda cirde, süratörden görüp oluyoruz. Cirde yatılan kağızlarda görüp, cüreği zor oluyoruz. Ya benimki, bizdikimle ayıldık. O şeyde durganım var. Bayağı kutuz, doğuştur olgan mı? Tufli, birdekiler üstün var. İşteki çok, işteki barılın çarşı bittir. Ак үйдүн жалпы аянты 19494 чарчы метрди түзөт. Анда бардыгы болуп 278 кабинет бар. 216 иш бөлмө жогорку кеңешке, 50 президенттин аппаратына бөлүнгөн. 12 кабинет улуттук коопсуздук комитетинин 9-чу башкармалыгына берилген. Башаламандык учурунда иш бөлмөлөрдүн көпчүлүгү жабыркаган. Эми аны калыбына келтирүү үчүн бир топ каражат керектелет. Алсак, 2010 жылкы апрель окуясынан кийин ак үйдү оңдоп түзөөгө бюджеттен 486 миллион сом сарпталган. Учурда келтирилген зыянды эсептөө үчүн жумушчу топ түзүлүп, бир ай убакыт берилген. Эшиктердин баары эле талкаланыптыр. Мен өзүм кирип карап чыктым. Терезелер сынган, даже сантехнический приборлар да сынып кеткен көпчүлүгү. Электричество боюнча дагы баягы лампалар, люстралар талкаланган да. Эң основном эле оргтехникалар урдалып кетти да. Компьютер, серверлер жок. 2010 жылы ак үйүбүз 486 миллион сом акча сарпталган да. Бул ремонтуна плюс мебелдерине кеткен, орг техникалар кеткен да. Каражат болсо, кеңсе техникаларын, эмеректерди сатып алуу, талкаланган имаратты оңдоп түзөө жеңил иш. Эңге иштүүсү мамлекеттин тарыхын түзгөн архив документтердин, мыйзам долбоорлорунун базасы жок болуп кетиши. Башаламандык учурунда милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду да катуу жабыркады. Мында да айнек, эшиктерди, ноутбук, компьютер сыяктуу кеңсе буюмдарын талкалап кетишкен. Имараттын бардык кабатындагы видео камералары иштен чыккан. Милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунда кимдин өчү бар? Бул жактан эмне издешкени табышмак. Кабинет исполнения бюджета. Вот такая ситуация. Отсутствуют 3 компьютера. Вот первый, второй, третий. 5-чи октябрдан берки башаламандык учурунда калаанын бюджети 17 миллион сомдук зыян тартты. Бирок бул алдын ала чыгарылган гана эсеп. Митинг учурунда 12 автобус, Ички иштер министрлигинин жана Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын 16 кайгылуу автоунаасы, 7 тез жардам унаасы жабыркаган. Кайыр Жайлообекова, Жанарбек Доктурбек уулу, НТС Чумалык.